Бул беш манжа оң колумда. 1, 2, 3, 4, 5. Бул беш манжа сол колумда. 1, 2, 3, 4, 5. 1. 2. 3. 4, 5. Оуа. Бул беш жел топ оң колумда. 1, 2, 3, 4, 5. Бул беш жел топ сол колумда. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Кызыл. Кызгылт. Жашыл, жана, сары. Ова. Бул беш түзүлүш сол колумда. 1, 2, 3, 4, 5. Бул беш түзүлүш оң колумда. 1, 2, 3, 4, 5. Тегерек. Төрт бурч. Төрт бурч. Беш жылдыз. Алма, сүйрү. Бул беш жел топ оң колумда. Жел топ оң колумда. Бул беш жел топ сол колумда. Yeah.